Ушул турган футболкалардын баары 5 май күнү 10 рубльден болот. Болгону 10 рубль. Келесиздер, алып кетесиздер. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жүргөн менин агаларым, инилерим, бир туугандар, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып коесуздар, ар дайымкыдай группа контакттар менен максималдуу түрдө бөлүшүп кетесиздер. Мына, Кадам Москва дүкөнүнүн буюрса үчүнчү филиалы метро Текстильщик ачылып отурат. 10дон 10го чейин иштейт, бир туугандар. Бешинчи выходтан чыгасыздар, Текстильщиктин бешинчи выходтан чыгып эле оңго караганда, мына, Ростикс деп жазылып турат. Мурдагы KFC, ломбардтар турат, могу жерлерде караңыздар. Ушул жерден киресиздер. Бир туугандар, жүрүңүздөр, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуңуздар. Жанагы 10 рубльдүк футболкалардан толук маалымат беребиз. Анан бекер, бесплатно нитролор таратылмакчы, андыктан чамданыңыздар, жүрүңүздөр. Кадам Премиум, мына, жүрүңүздөр. Мынакей, аябай кооз ачылыптыр. Саламатсыңбы, кандайсың? Саламатсызбы. Иштериң жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Бизди көптөгөн бир туугандар көрүп турат, эл менен амандашып, бүгүн өзгөчө тарталы экөөбүз кармап көрүп, размерлерин айтып, а? Все. Амандашып. Ассалому алейкум баарыңыздарга, урматтуу мекендештер! Бизден сиздер үчүн дагы да болсо сонун жаңылык. Москвада эң качественный, сонун, премиум, люксовый качестводо кийимдерди издеп жаткан мекендештерибиз үчүн бизде Кадам Премиум деп аталган жаңы магазинибиз ачылды. Эртең 5 май күнү бизде открытие болот. 10дон кечки саат 10го чейин без выходной иштейбиз. Эң кызыгы, сиздер үчүн эртең келе турган болсоңуздар, мына ушул жерде көрсөтүлгөн футболкалардын бүт баардыгы, эгер эмне алсаңыздар, кандай кийим алсаңыздар, сиздер үчүн болгону 10 рубльдан болот. Видеонун аягына чейин көрүңүз, кандай кийимдер, кандай качестводо, бүт баардыгын Исабек экөөбүз баарыңыздарга түшүндүрүп, көргөзүп беребиз. Бул дүкөн өзгөчө болуп ачылыптыр. Өзүбүздүн кыргыздын ушундай орнаменттери түшүрүлгөн кийимдер аябай көп экен, андыктан аягына чейин көрүп турасыздар. Кылдаттык менен шыдактар илип коюпсуздар. Мына спортивкалар бар экен, а булар? Спортивкалар, кепка, бүт жаңы товарлар, быйылкы трендовый сезондогу бүт баардык сонун качестводо, люксовый, самый качественный кийимдер. Барсеткалардын түрлөрү көрсөңүздөр болот, барсеткалардын бир 50дөн ашык түрлөрү бар. Андан сырткары джинсы, шымдарды издегендер үчүн турецкий качество бүт баардыгы, көрүп турганыңыздардай, түстөрү аябай кандай эле көп, эмелер дагы, фасондору дагы, баардык размерлери бар: 29, 30 размерден 36, 38 размерге чейин болот. Баалары канчадан канчага чейин примерно? Баалары джинсылардыкы 2490 рубльдан 2990 рубльга чейин болот. Аябай жакшы. Бул спортивкаларчы? Спортивкалар азыркы сезонго ылайыктуу. Москва шаарында көпчүлүгү билет, түшкө чейин күн жылуу, түштөн кийин жаан чачын. Мына ушундай погодага ылайыктуу спортивкалар, качествосу люксовый качество, бүт баары көрүп турганыңыздардай. Зип худилер, көпчүлүк издеген, замочкасы менен, жука, азыркы сезонго ылайыктуу түрдүү расцветкалар, көрүп турганыңыздардай. Булар канчадан Өйдөдөгү канчага чейин? фасондар. Ошондо? Булардын баалары 2500 рубльдан 3500 рубльга чейин барат. Аябай жакшы. Мына, бул спортивкалар боюнча айтып берелик. Кара, аябай кооз экен, а мындай. Тоже ветровкалар, көрүп турганыңыздардай, бир нече расцветкалары. Быйылкы трендовый кийимдер десек болот, этно бомберлер, этно этот спортивкалар. Булар канчадан? Булардын баалары 2,5дан 3500, 3200гө чейин болот. Размерлери барбы? Размерлери 46 размерден 54 размерге чейин, бүт баардык размерлери. Здоровыйларгадан түшөт, а? Ооба. Жакшы. 54 размерлер. Мына буларчы? Этно рубашкалар, булардын дагы 10дой түрү бар, 10дой расцветкасы бар. Размерлери болсо ЛК, МКдан 3, 4 XLга чейин, башкача айтканда, 54, 56 размерге чейин болот. Аябай жакшы. Жеңил желпи моундай рубашкалардан бар экен. Рубашкалар полуклассический кийимдерди издеген адамдар үчүн. Азыркы учурда бизде эмне көп, уже тойлордун сезону башталды. Ушундай тойлорго, мероприятие какой нибудь, ошол нерселерге кийгени, көрүп турганыңыздардай, однотонный десеңиздер однотонный, мондой болгон качестводагы, пуговицалары скрытый, өтө скромный, сонун качестводагы эмелер, рубашкалар. Ошондой эле мондой болгон полоскадагы, түрдүү расцветкадагы Булардын рубашкалар дагы бар. акчалары канчадан примерно, мындай айтып? Акчалары 2300, 2500гө чейин. Аябай жакшы. Буларчы? Өзүнчө бир стиль кылып коесуздар. Бул жагын образ кылып тандаганбыз. Каалагандар келип, мына ушундай образды даяр образ менен сатып алып кетсеңиздер болот. Сөзсүз түрдө келсеңиздер, 5 майдан баштап бизде открытие деп айтып атабыз. Кийим келсе дагы, кийимдерге сөзсүз түрдө арзандатуулар болот. Бизден Ошол эле учурда келгендерге жакшылап арзандатып кылып бергиле мына. Арзандатуулар сөзсүз түрдө болот. Андан сырткары дагы кандай кийим алсаңыздар, сизге футболка болгону 10 рубльга берилет. Жакшы. Дагы да болсо образдар, көрүп турганыңыздардай, артына расцветкалары менен илип койгонбуз. Үч төрт расцветкасы бар экен, аябай жакшы. Брендовый, самый популярный бренддеги кийимдер. Мына ушунун футболкасына көбү кызыгып жүрөт го дейм, мына караңыздарчы. Этно футболкалар. Мына, этно Булардын футболка. бир нече түрлөрү бар. Видеонун аягына чейин көрсөңүздөр, көп кийимдердин бүт баардыгын түрлөрүн көргөзөбүз. Силерде доставка барбы? Кандай? Доставка бар. Эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин, метрого чейин акысыз доставка болот. Если өзүңүздөр бошобой жаткан болсоңуздар, доставка заказ кылып берсеңиздер болот. Ой, ушундай дагы футболкалар бар экен, а, өзгөчө. Футболкалардын түрлөрү бул жакта дагы. Булардын баалары канчага чейин эми мындай? Футболкалардын баалары 990 рубльдан 2200 рубльга чейин болот. Өзгөчө Могу модный. холодок, азыркы жайкы сезонго мен айтайын, вот холодок материалды алсаңыздар, жайындасы денеңиздерди муздак кармайт, ысытпайт, тердетпейт. Ошондой эле бул жакта бир нече түрлөрү, көрүп турганыңыздардай, самый эме да, кандай десем, Ходовойбу? Ходовой болгондон дагы самый богатый цветтер мына ушулар, быйылкы сезон, быйылкы жылдын трендовый цветтери десек болот. Однотонный дейсиздерби, полуклассический, спортивный. Ошол эле учурда линингдикин көп сурагандар бар. Линингтердин футболкалардын түрлөрү келген, холодок материалдан, именно ушул жайкы сезонго ылайыктуу мындай болгон ветровкалар келген. Лининг экен, а? Көрсөңүз, качествосу аябай жакшы, өзүңүздөр келип кийип көрүп алсаңыздар болот. 3500 экен ушу. Жеңил желип Жука. Аябай жакшы болот. Бул футболкаларды примерно бааларын айтып коелу. Булардын баалары 1400 рубльдан 2000, 2200гө чейин. Жок, бул материал башкача экен, а? Бул кандай материал? Холодок деген Холодок бул материал. дагы. Жайындасы кийгениңизде тердетпейт, наоборот, денеңизди мындай муздак Бунун кармап турат. размерлери бар мындан? Размерлери тоже 46, 48-размерден 54, 56-размерге чейин болот. Аябай жакшы. Кааласаңыз, однотонный бар, кааласаңыз, 1500 брендовый экен, а? логотиптер менен бар, ооба. Аябай жакшы. Дагы эмне? Бул жакта көргөзөлү? дагы Буларды көргөзөлү. Полуклассический мындай болгондор. Бул жактан көргөзөлү элек мына. Кардигандарды сурагандар көп болду бизде. Мына ушул ползамоктор, кардигандар түрдүү түстөрү менен, самый ходовой цветтер жана жашыл, көк, тиги бул эмес, мындай болгон, көрсөңүздөр болот. Производство Турция булардыкы дагы. Так, ползамоктор дагы бар мындай болгон. Эми могу жилеттердин дагы өтө мындай Жука безрукавкалар. качественныйларын алып келипсиңер, а, мындай, а, өзгөчө. Бул магазиндеги бүт баардык кийимдер люксовый качество. Качествого иштепсиздер чындыгында бул жакта. Өтө чындыгында 3200дөн экен. Сизден, бизден кейинирээк түшүп беришет, кудай кааласа. Өзүнүн баасына Аябай сөзсүз түрдө жакшы. түшүп беребиз. Бул Ошондой боз кепкалардан өтө кепкалар. хит болуп атат, а, мына акыркы учурларда боз жазуусу бар кепкалар. Түрдүү материалда, буларды дагы көрсөңүздөр болот. Бут кийимдер бар экен. Обувьтарды, спортивный двойка, тройкалар көрсөңүздөр, бул жакта Босс фирмасыныкы, ошондой эле Лининг фирмаларыныкы тоже холодок. Могу Линингдики, мисалы, холодок материалы, эч нерсе болбойт, жууйсуздар, башка кыласыздар, чоюлбайт дагы, өңү дагы өчпөйт жана тизеси дагы чыкпайт, эч нерсе болбойт. Пикникке, шашлыкка чыккандар азыр көп. Удобный да ыраса. Вообще удобный кийимдер да. Жакшы. Двойка, тройка, бүт баардыгын тапсаңыздар болот, бүт баардык размерлери менен азыркы учурда бар. Жакшы. Обувьтар, көрүп тургаңыздардай, бул жакта түрдүү бар. Спортивный экен только булар, а? Жок, спортивныйлар Классикадан дагы, бар экен, полуклассикалар а. дагы бар бул жакта. Аралаш азыр тизилген бул жерде. New Balance фирмаларыныкы, Asics, Adidas, Lacoste, бүт баардык брендовый эмелердин, обувьтардын түрлөрүн тапсаңыздар болот. Кроссовкилер, азыркы сезонго ылайыктуу кроссовкилер. Кааласаңыздар, жаан чачын өтпөйт десеңиздер, сеточный эмес кроссовкилердин түрлөрү бар. Ошондой эле учурда сеточный, бүт баардык сиздер издеген вкуста. Мындайча айтканда, мындай да, кээ бирки магазиндерде, мисалы, торговый центрлерде өзүңүзгө ылайык, өзүңүзгө жарашкан же болбосо өзүңүзгө жаккан, сиздин вкусуңуздагы кийимдер жок. А бизде болсо өзүбүздүн кыргыздардын магазини болгон үчүн өзүбүз кие турган ходовой кийимдер же болбосо өзүбүзгө жарашыктуу, биздин вкусубуздагы кийимдерди биздин магазиндерден тапсаңыздар болот. Булардын баалары канчадан канчага чейин, мындай жалпы түрдөн айтканда? Обувьтардын так, баалары 3500, ошол 3500дөн где-то в среднем 4000, 4500 болот. Жакшы, бул примерочный бар экен, а, могу жерде күзгү Примерочныйлар тоже. Жакшы. Бул жакта уже адамдар Могу келип примерочный атышат. караңыздар, бут кийимди кийип, могу жерден кеңири жарашыктуулугун мындай көрүп алсаңыздар болот экен. Могуну жакшы кылыпсыздар, отуруп күткөнгөчү, бирөө менен кийим кылган келсең, Кеңири. туруп бутуң талып калат. Аябай жакшы, отуруп мындай кийим кылганча. Көрүп дегенде, э? Тоже однотонный футболкалар бул жакта. Ушуну Былтыры көргөзөлүк ушуну. ушуларды сурагандар көп болду. Артында мондой болгон түрдүү Орнаменттери бар экен. Орнаменттер менен кыргыздын, өзүбүздүн этно футболкалар, «Кыргызмын» деп жазылган, жаңыдан чыккан футболкалар, быйылкы трендтин футболкалары мыналар. Түрү көп экен, э? Могу кыргыз Расцветкалары дагы бүт баардыгы бар. «Кыргызмын» дейби, «Кыргызмын». «Кыргызмын» деп жазылган. Өзгөчө мындай шрифттер менен жазылып тур өзү дагычы, о, илгерки ташка жазылган шрифттегидей. Мына кыздарга эмне бул? Ооба, кыздардын сүрөтү. Булар кыздарга эмес. Балдар деле кие береби? Ооба, негизи мындай. Уни кетет буларды айымдар үчүн да, мырзалар үчүн дагы, жана ошондой эле парочкалар кийгендер көп. Муну полный эле көргөзүп Баардык коелук. кийимден. Муну издегендер көп экен да. Мен ушундай кийсем эле сурагандар көп болот. Мына бул жерде дагы бар экен, караңыздар. Өзгөчө дерзкий, ушундай этно жанагылар түшүрүлгөн футболкалар келиптир, көп экен да эми мына. Футболкалардын түрлөрү бар биздечи. Ооба, Этно көп экен, э. футболкалардын где-то бир 10дон ашык түрлөрү бар. Шымдарды айта турган болсок, бул жерде көпчүлүгү мына ушундай шым сурайт болчу да бизденчи. Суу өтпөйт, жеңил, жумшак, жука, удобный шымдар. Ошондой эле холодок материалда жана мен айтып аткандай, салкын кармай турган чоюлчак булар мындай. Бирок чоюлат дегенде, бул кийгениңизде чоюлуп кетпейт, көргөнүңүздөй, вообще удобный кийимдер. Удобный да. Удобный Жүгүрүп шымдар. басканга, туруп нары отуруп Расцветкалар бар турганга. бул жакта дагы болгон. Кааласаңыз серый, кааласаңыз черный. Булар дагы самый трендовый, самый ходовой расцветкалар да. Ошондой эле карго шымдар тоже, материалдары жука. Өзүңүздөр келип, кийип көрүп, тандап алып кетсеңиздер болот жаккан. Качестводо переживать этпеңиздер, бул жакта премиум, кадам премиум, өзү эле айтып турат. Бул жакта самый качественный, Москва шаарындагы кыргыздардын вкусундагы кийимдерди тапсаңыздар болот. А бул жерде классический дагы шымдар бар экен, ошондон айта кетсең. Пол классический шымдар. Бир эле спортивный эмес, мен азыр көргөзүп атсам, бүт эле спортивный кылып атат окшойт. Бул жакта просто мен азыр көргөзүп аткан жак Караңыз. именно спортивный жактар. Пол классикага эми келебиз. Дагы Тоже бул жакта экен. материалдары жука, чоюлчак, мындай болгон. Мындай алып Жакшы. көргөзөйүнбү? Бул макас менен дагы кие бересиңер, э? Любой Жакшы да. нерсе. Любой нерсе, тапочка менен кийип кетсең дагы боло берет. Футболка или пол классический мындай болгон шымдар Бул жаңыдан. тыйыны канча мына, Диана? Булардын размерлери так, баалары 3200, 2900, 2500 рубльден башталат. Башка городдон көргөндөр дагы көп болот да. Мына мисалычы, башка городдорго ачпайсыңарбы депчи, ошолорго жөнөтө аласыңарбы? Доставка Почта бар, Россиядан? Через почта жиберебиз, через почта. Где-то бир алыстыгына, кайсыл областька смотря, ошого карап, бир жуманын ичинде жетип калат доставка. И доставканын суммасы болсо, предоплата болгондон кийин, ошо товар, алып аткан товардын суммасына и то есть весине, объемуна карап чыгат доставканы. Ошол Өздөрү жерге төлөп ала баргандан берет, кийин. короче. Ооба, өздөрү төлөп, Жакшы. каалашынча ала берет. Могу футболкаларды бир Пол көргөзөйүн. классический батниктер бизге жаңыдан келген люксовый качестводо. Мен сиздерге көргөзөйүн деп көптөн бери жүргөм. Мына ушул жаңыдан келген футболкалар. Зор Где-то экен, э. бир 20-30дан ашуун түрлөрү бар бул жерде. Самый популярный Гуччи фирмасынын мондой болгон футболкалары, батниктери. Мына көргөзөйүн, качествосу вообще Качество күчтүү экен, а, качество жакшы экен. Вип качество. Чындыгында мындай эртең келесиздер, көрүңүздөр өзүңүздөр, мындай кармап, мындай чындыгындачы. Кармап көрсөңүздөр болот. Бул канчадан, мунун тыйыны ушул? Булардын баалары так 3500, 3000ден жогорураак болот баары. Ылдыйда Бул бар жакта экен. дагы түрлөрү бар мындай болгон. Көп эле айтып атышат да, могул жагы узун узун, бул короткий, прям тыкан отурат кийгениңиздерде. Холодок материалдан булардыкы дагы мындай болгон түрлөрү бар. Жакшы, сумканын түрүн алып келип койсуңар, а? Ошондой эле образ тандап коюңуз бул жака дагы. Кааласаңыздар, өзүңүздөр мына ушул образды жагып аткан болсо, өзүңүздөр расцветкаларына карап, ушундай образды кийип алып кете берсеңиздер болот. Ооба. Бул жакта дагы образдар тоже полуклассический шымдар менен, любой нерсе менен кие бересиздер буларды. Көрүп турганыңыздардай эле, мондой болгон ботинктер менен кийсеңиздер болот же болбосо обычный бир кичине футболкалар менен кийсеңиздер болот, джемпер, худи, бүт баардык нерселер менен кете берет. Качествого иштелипти, только качество, серьезно. Магазинде некачественный нерсенин өзү табылбайт бул жакта. Булар деле баалары ошондойбу? Түрлөрү, ооба. Баардык нерсе өзүнүн баасына жараша болот да өзү негизичи. Барсетканын түрү менен алып келипсиңер, э, мына. Футбол так. Барсетка. Барсетка, ошондой эле мондой болгон кожаларды дагы тапсаңыздар болот. Тоже образ тандап коюңуз. Бул Бул таза жакта. окшойт, а, мындай цвети башкача го. Мунун тыйыны канча мунун? Так, булардын баалары 6000. 6000. Өзү да эми, а, бул же полныйбу? Жок, өзү. Өзү, а. Бул жерде образ тандалган просто. Образ. Мындай образ кылып илип койгонбуз. Кээ бирки адамдар бар да, өздөрү келет, өздөрүнө жаккан кийимди алат, бирок жарашпагандай боло берет. Ошондой адамдарга даяр образ тандап коебуз. Мына ушундай кылып кийсеңиздер болот, даяр турат. Полный кийип көрөсүңөр да, болсо болду, болбосо жок. Барсеткалар. Бул жакта түрлөрү бар. Ошондой эле жана биринчи көргөзгөн жерде ар кандай кылып тизип койгонбуз. Алардан сырткары бир эле барсетка эмес, муну өйдөдөгү залдарга же болбосо, мисалы, чемодандын ордуна колдонгон дагы дорожный сумкалардын дагы түрлөрүн тапсаңыздар болот. Аябай жакшы. Могу нитро боюнча толук маалымат беремин бизге. Бекер нитро кандай болду? Нитро, бул жерде бүт баардыгы жазылган. «Отметь наш аккаунт в сторис и забери свой напиток бесплатно». Кимде ким өзүнүн Инстаграм аккаунтунда биздин аккаунтубузду сториске отметка кылып кое турган болсо, сиздер үчүн 5-майдан баштап мына ушул нитролор бесплатно берилет. 5-май күнү эле берилеби же полный берилеби да? 5-май күнү бизде, мындайча айтканда. Полный дальше нарагыбы? 5-майдан баштап. Ушул жолуңуз түшүп калса эле, отметка кылып коюп эле алып кете берет экенсиз, бекер суулар экен мындай айтканда. Кийим кылганча суусап кетсеңиз, келип отметка кылып коюп. Эгер мына, мисалы, бизден, мындай айтканда, 40 жогору, 40тан жогорулар көрөт да эми көбүнчө. Инстаграм жок болуп калса, мындай кандай бере бересиздерби, мындай кийим алган болсо? Инстаграм азыр бирок колдонбогон адамдын өзү. Эжелерге беребиз деди мына. Болду, берилет. Беришет экен. Кийим алганча сурайсыздар да, бересиңби бекерин, бекер сууңан деп. Негизи булар ошол 100 рубль, эң кеминде 100 рубльден сатылат, кеминде, эми көбү 150дөн деле сатат. Муз дагы ушул жерде болот, суу наличие. Кыргызстанда өндүрүлгөн нитролор. Нитро дегенде азыр бул жак камерага көрүнбөй, башкача болуп угулуп атса керек. Нитро бул энергетик. Мына ушуларды ичип, энергия алып, өзүңүздарга жаккан кийимдерди биздин магазинден тандап. Адал деген жанагысы бар экен. Халал. Халал. Самый главный ошол нерсеси азыр бизде. Сеткасы бар экен, наклейкасы бар ошондой. Түрдүү даамдары менен тоже, кичинекей, чоң, бүт баары бар. Носкилерди көргөзүп коелук мына. Бул жакта носкилер, майка, ич кийимдер, ремендер, шапка. Бул жакта, кыскасы, самый люксовый качество, самый качественный нерселер: носкиден баштап баш кийим, бут кийим, кийим, айтор, бут сумкага чейин бүт баардыгын тапсаңыздар болот. Ошондой эле 5-майдан баштап, биз айтып аткандай эле, кандай кийим алсаңыз дагы, мен көргөзгөн ошол жерде однотонный футболкалар болгону 10 рубльден болот. Келе бересиздер. Могу футболкалар боюнча кыскача айта кетелик. Тоже могу футболкалар Лининг фирмасынын. Бизден көпчүлүк издеген Лининг фирмасынын кийимдерин көбүрөөк алдыртканбыз. Бизде кыргыздарда ушул нерсе эме экен да, Лининг фирмасыныкы депчи. Баалуу көрөт экенбиз да. Лининг фирмасы ушунчалык популярдуу кыргыздарга тараганбы же Лининг фирмасынын кийимдеринин фасондору ушунчалык жагабы, айтор, көпчүлүгү бизден сураганы, самый популярный бул сурап талап боюнча Лининг фирмасы. Ошон үчүн сиздер үчүн түрдүү кийимдерин алып келип койгонбуз: футболка, двойкалар, шымдар, айтор, баардык нерсесин тапсаңыздар болот. Могу спортивканын, спортивка дейт мына, ушул футболканын материалы кандай материал? Ушул өтө баалуу, богатый көрүнөт экен. Булар прям эме аралашкан болот. Булардын арасында турецкий тоже. Бул жактан өзүңүздөр составдары, характеристикасын бүт баарын көрсөңүздөр болот. Материалы болсо хбшка, хбшка и холодок бул жагы. Кыскасы, эми Ар кандай. түрдүү орнаменттер түшүрүлгөн ушундай Аралаштар. футболкалар көп экен. Кыскасы, туугандар, келесиздер, тандап тандап кийип көрөсүздөр. Бул жакта дагы бүт баардык футболкалардын түрлөрү, Босс фирмасынын футболкалары. Бизде азыр могу жайкы сезонго ылайык болгон үчүн кийимдердин көпчүлүк түрү азыр футболкаларга. Футболка издеген болсоңуз, самый качественный, самый брендовый, өзүңүзгө жаккан футболкаларды издеп жаткан болсоңуз, мына ушул Кадам Премиум дүкөнүбүзгө келсеңиздер, өзүңүздаргө жаккан сонун футболканын бүт баардыгын тапсаңыздар болот. Выбор азыркы учурда аябай көп. Жаңы магазин ачылып жаткандыгына байланыштуу бизде азыркы учурда баардык кийимдердин баардык размерлери бар. Мурдагыдай түгөнүп калды, мындай болуп калды деген нерсе жок азыр. Жакшы, булдан качествосу жакшы футболкалардан экен. Качествосу бүт баары жакшы. Кадам Премиум магазинден некачественный кийимдин өзүн таппайсыздар. Эмне кылдык дагы, көргөзөлүкпү же бүттүбү полный? Көргөнүңүздөрдөй, мына ушул Кадам Премиум жаңы ачылган магазинибиз, көрүп турганыңыздардай, жаркырап, жайнап, бүт баарына жакшы настроенияны тартуулап турат. Киргениңиздерде эле уже светтердин ощущение башкача болот. Бисмилля, оң бут менен уже кадам таштаганыңыздарда эле сиздерге сонун бир атмосфераны берип турат. Ишиңиздерге ийгилик! Ушундай жакшы иш баштапсыздар, майлуу сүттүү болсун дагы, филиалыңыздар көбөйө берсин. Мына, мекендештер, ар дайым биримдикте, поддержкада жүрө берелик. Лайк басып коюңуздар, группалар менен бөлүшүп коюңуздар, нитролорго ээлешип калыңыздар. Полный айттык, 10 рубльдик бул футболкалар, булар 5-май күнү гана болот, мекендештер. Андыктан чамданып калыңыздар. Текстилде жашаган туугандардын, группаларды полный баардыгына жетишсин, полный баардыгы билсин муну. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум, ишиңиздер ийгилик. Инстаграм менен комментарий белгилеп койдум мен, атайын удобный болсун деп, сразу эле киресиздер. Көрүшкөнчө. Саламатсыңыздар. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.